Бисмилля, салату вассаламу аля расулилля. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Биз Мадина шаарында бир күн бою болдук. Аллах Таала кылган ибадатыңыздарды, кылган орозоңуздарды жана окуп аткан таравих намазыңыздарды Аллах Таала кабыл кылсын. Бүгүнкү биздин программабызда Мадина шаарын, нурдуу Мадина шаарды бир ирет зыярат кылып чыгабыз. Зыярат кылганда дагы бардык эле жерде эмес, биздин кетирген убактыбызга, жумшаган күчүбүзгө ылайык сооп ала турган зыяраттарды кылабыз. Эң биринчи бара турган жерибиз бул Куба мечити. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мадина шаарына жер которуп келгенде эң биринчи келип курган мечит бул Куба мечити болгон. Ошол жакка карап жол тартабыз. Ал жерде окулунган 2 рекет намаз бир толук умра кылгандын сообуна барабар болот. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам айткан, кимде ким башка максат кылбастан атайын Куба мечитине барып намаз окуймун деп барып 2 рекет намаз окуса умра кылгандын сообун алат деген. Биз ошол пайгамбардын айткан хадисине амал кылып, соо үмүт кылып Куба мечитине карай жөнөдүк иншалла. Азыр биз барабыз. Дараты жоктор, даратканалар бар, дарат таластардагы кирип 2 рекет намазды окуйбуз, анан кайра чыгып, андан нарыдагы жол улайбыз. Куба мечитинде 2 рекет намазды окуп, умранын сообун алгандан кийин биз Ухудка карай. Өзү Мадинада зыярат кыла турган, көрө турган жерлер көп, бирок биз эң зарылына, аябай сооп алына турган жагына гана жол тартабыз. Анткени баарыңыздардын убактыңыздар чектелүү, ибадатка бөлгөнсүздөр, мына ал пайгамбар саллаллаху алейхи мечитинде окуп 10 000 эсе көп сооп алам деп отурасыздар. Ошондуктан зарыл жерине барабыз. Ухудка барабыз. Ухуд бул мусулмандар менен Мекке мушриктеринин ортосундагы салгылашуу болгон, казат болгон орун. Бул жерге дагы барып зыярат кылуу сүннөт амалдардан. Анткени пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам ар качан Ухудта шахид болгон сахабалардын кабырларын зыярат кылып, Ухудтагы ошол жаачандар тоосуна, ошол дөңсөсүнө чыгып, ушул зыяраттарды кылат эле пайгамбарыбыз. Бир зыяратында пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам Абу Бакр Сыддык жана Умар радиллаху анху болуп топтолушуп үчөө барышкан. Жана ошондо Ухуд ордунан титирегенде пайгамбарыбыз айткан саллаллаху алейхи вассалам: "Усбут я Ухуд, Ухуд, ордуңда бекем тургун" деген. Сенин үстүңдө Сыддык жана шахид бар. Сыддык деп Абу Бакрды айтат, шахид деп Умарды айтат. Ошондой зыяраттарды көп кылган. Биз азыр иншалла пайгамбарыбыздын сүннөтүнө улай Ухуд тоосуна барабыз. Ал жердеги болгон тарыхый абалды иншалла түшүндүрөбүз. Анан Ухудта шахид болгон, исламга кызмат кылган сахабалардын кабырын зыярат кылабыз. Аллах Таалаларга бейиштеги даражасын көтөрсүн, күнөөлөр болсо кечирсин деп дуа кылабыз. Ал жерде билесиздер, көптөгөн сахабалар бар. Алардын бири, шахид болгондордун бири Хамза радиллаху анху, Мусаб ибн Умайр, ушундай сахабалардын бар. Иншалла аз барганда дагы иншалла тактап өтөбүз негизине. Андан бери келгенде акыркы зыяратыбыз бул Мадина эли илгертен курма бакты өндүрүп, ушул багбандык менен күн көрүшүп келген. Азырга чейин курма бак буларда аябай баалуу эсептелинет. Курма жөнүндө сүйлөшөбүз, курма бакка киребиз. Ал жерде курма бактын көлөкөсүндө бир аз дем алабыз. Эң акыркы бөлүктү ушуга койдук. Каалоочулар ошол жерден курма бакта курмалар дагы сатылат. Кааласаңыздар сатып алып Кыргызстанга даярдансаңыздар болот. Ал жерден айта турган нерсе, курма ала турган болсоңуздар, бул жерде бир гана ажва деген гана курманы алыңыздар, эң зарыл ошол. Хадисте келген, кимде ким ажва курмасын 7 даана жесе эрте менен, ошол күнү бою жин, шайтан, сыйкыр жана уу таасир кылбайт, зыянын бере албайт деген. Ошого амал кылып, сурап, ажва деген курма кайсы деп курманы алып кетсеңиздер болот. Негизи эле биз умра сапарында кылып ибадаттарды кылгандан кийин кайтканда өзү алып кете турган 2 эле нерсе бар. Биринчиси курма, экинчиси суу, замзам алып кетишибиз керек. Андан башка нерсеге убактыңыздарды коротуп, акчаңыздарды коротпоңуздар. Анткени бардык нерсе Кыргызстанда бар. Кара суу базарында бардык бар нерсе ушул жерде сатылат.
Ошондуктан албай эле коюңуздар. Тетирисинче бул жерде кымбат болот. Мисалы Кара Сууда 200 сомго ала турган нерсени бул жерде 700 сомго, 1000 сомго аласыздар. Ошондуктан Кыргызстанда жок нерсени алыңыздар. Кыргызстанда жок нерсе ушул ажыба курмасы. Андан башка сорттогу курмалар да табылышы мүмкүн. Себеби бизге Кыргызстанга жакын жерге мына Ирандан башка жактан келет. Бизге табылбаганы Мадинанын курмасы, ажыба деген курма. Жана аны көпчүлүк ооруп аткан жакын туугандарга берсек болот. Көптөгөн оорулардын шифасы ошол ажыба курма. Анткени көпчүлүк же сыйкырланган, жин кирген, же болбосо мууланган болот. Ажыба курма ошолордун чечими болот. Мына ушундай тартипте бир сыра айланып чыккан болобуз. Азыр эми бүгүнкү сапардын башынан баштап айта турган болсок, сапар Мадина шаарындагы эң бир кылына турган чоң бир ибадат. Биз азыр жашап турган жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мечитинин жанында жашап атабыз. Пайгамбарыбыздын мечитинде намаз окуу эң чоң улуу ибадаттардын бири. Ушуга бекем болуңуздар. Мына ошондуктан пайгамбарыбыз мечитине жакын жерге жайланыштык. 5 убакыт намаз ушул жерге каттап атабыз. Таравих намазын окуңуздар. Анткени пайгамбар айткан: "Мен кама Рамазана иманан ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min zambi." Кимде ким Рамазан айында кечелери туруп намаз окуса, алардын күнөөлөрү кечирилет деген. Мурдагы күнөөлөр кечирилет деген. Түндүлөрү туруп таравих намаз окуу күнөөлөрдүн кечиришине себеп болот. Ада Куба ау кыблатайн. Ада масjid абияд. Куба. Жана ошондой эле күндүзү биз орозо кармап атабыз. Орозо кармаганда да пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Мен сама Рамазана иманан ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min zambi." Кимде ким Рамазан айында орозо кармаса, ыйман менен соомет кылып, Аллах Таала алардын күнөөсүн кечирет деген. Иншалла, сөздү кайра улайбыз. Биз мечитке келип калдык. Мына бул оң кол тараптагы ак мечит Куба мечити деп аталат. Бул Мадинага кире бериш жерге болгон пайгамбардын доорунда. Азыр эми шаардын ортосу болуп калды. Пайгамбарыбыз курган эң биринчи мечит ушул болгон. Эми азыр орду өзгөрүп кеткен болушу, мындай мечит өзгөргөн, бирок мечиттин орду ушул. Кимде ким ушул Куба мечитинде 2 рекет намаз окуса, умра кылгандын сообун алат. Иншалла сиздер ушул ниет менен кириңиздер. Жөн гана зиярат, саякат иретинде болуп калбасын. Азыр мен пайгамбарыбыз убада кылган соопду алайын деп кириңиздер. Аллах Таала сиздерди ушул улуу сооп менен сыйласын. Айрыкча Рамазан айында турабыз. Сооптор жаап турган айы. Аллах Таала кылган ибадаттарыңыздарды кабыл кылсын. Баарыбыздын үй-бүлөбүзгө тынчылык жана береке берсин. Бул жерде убакытты көп узатпайбыз. Кирип 2 рекет намазды окуйбуз, кайра чыгабыз. 15 мүнөт убакыт берейли. Бирок баары 15 мүнөт жетпей калат. Биринчилер 15ке чыга бериңиздер. Автобуска отуруп турасыздар. Кеч калганыңыздар 20 мүнөттөн ашпаңыздар, туугандар. Бири-бирибиздин акыбызга кирип калбайлы. Анан шериктерди бир сыра эсептеп коесуздар. Эме кылып калбаш керек. Бирөө жарым калып кеткен болсо, эми алыс жерде бир аз кыйналып каласыздар. Ошондуктан толук сапарда автобуска жетип чыкканга аракет кылыңыздар, кечикпеңиздер. Көп кечиксеңиздер, башка бир мусулман бир туугандын акысына кирип каласыздар. Азыр биз мына Куба мечитинде келдик. 20 мүнөт убакыт сиздерге эң узагы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Assalamu alaikum hurmatli musulmonlar tug'anlar. Kua mechitindemiz. Adamlar aytib o'tgandek эле, Kua mechitinde o'qilgan 2 rekat namoz umra qabul bo'lgan umrani so'rab berdilar. Muhammad sallallohu alayhi vasallam Mekke'den Madinaga көчкөндө birinchi bo'lib ушул жерге мечит курган. Мына ушул мечитти Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эми албетте ушундай кылып курган эмес. Болгону булар кийин өзгөртүлгөн, чоңойтуп койгон дегендей. Ушул жерге бирок Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мечит курган. Мына ушул жерге Куштан келгениңиздер, мына жактан келесиздер. Бул жактан келгениңиздерде мына жакта аялдар кире турган намазканасы бар. Бул жакта намазды аялдар окуйт. Мына эшиктен кирсе аялдар окуйт. Мына жакта аялдар үчүн дараткана бул жакта. Аялдар үчүн дараткана. Мына жакта
Erkekler üçün daraxtana. Erkekler üçün daraxtana. Uzakta daraxtanası. Daraxtanası ayoy çoğun. İnvalidler üçün de daraxtanalar var. Бұл жерді дайыма жуып, тазалап, онда тап-таза қылып тұрышады. Башқа бір мешіттерде мұндайларды көрмейсіз, бірақ Куба мешітінде мына шындай тазалап, жуып, анша-мұнша мол жердің үстіне қолғадағы атыр аралашқан су сеуіп тұрышады. Ол жақта мен айттым бая, аялдар оқып тұрған жер. Аялдар келіп ушул жақта оқиды. Erkekler главный eşikten giriyor. Sizlerge içinde bir takip görgözeyim. O yerden misvaklar da alsanız Uzakta kovuş gönderdi. Atayın cem başlıklarını satıp alıp kovuş gönderdi berseniz olur. 5 riyaldan 10 riyaldan satılır. Buranın eşikten giriyor atağız. Selamünaleyküm. Nabul Masjidil Kuba'nın içi, Kuba Mescidinin içi. Бұл жерде намаз уақытларын көрсетіп қойған. Минбар. Тақта тұр минбар. Бұл жерде сабақ өтіле тұрған жер ұқсайды. Сол тұрады. Решетка нарақта тұрады қой. Тосылып тұрады қой. Жығаштар менен. Мына ошол жығаш тосылып тұрған жердің нар жағында аялы кишилер оқиды. Ошол жақта оқиды. Мынын үсті дағы сетка менен тосулган атайын чымчыктардан, башкалардан, алардын кыктарына тазалануу үчүн. Бул жактан кондиционер иштеп турат. Бул жакта да кондиционер иштеп турат. Бул жактан экинчи чыга турган жери.
Бул жакта главный эшик. А бул жактан болсо экинчи эшик чыгып кетет анан сыртка. Наркы идиштердеги жерде турат го. Ага замзам коюлат. Бул жерде да озочар болот, тарап окулат. Мына ушул жерде келген адамдарга тайын замзамдар берилет да. Ошондой. Эске сала кетчү нерсе, замзам суусу Меккеде гана чыгат. Бая Сафа Марваны билесиздерби? Ошол жерде замзам суусу бир эле жерден чыгат. Мына ушу Саудиянын баардык жеринен эле замзам чыга бербейт. Ушунчалык берекелүү суу, канчалаган миллиондогон адамдар Маккага барат. Ошол Маккага барып дагы замзам суусун ошончолук алып кетет. Ар бир адам 5 литрден алып келгенде 1 миллион адам барса эле элестетиңиз 5 миллион тонна болуп калат да, ушундай. 5 миллион килограмм же болсо литр. Бир учурда 1 миллион адам келгенде элестетиңиз. Эми бул жыл бою келип атат. Эми канча миллион тонна суу чыгышы мүмкүн. Алла Тааланын бул мусулмандарга берген бир берекеси, бакыты, жакшылыгы. Биздин жамааттардан намаз окуп атышат. Ушул жерде ким 2 рекет намаз окуса, кабыл болгон умранын сообу берилет. Ушул жерде. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.